Саламатсыздар бы, урматтуу онлайн университет платформасынын катышуучулары. Сиздер менен кайрадан вебинарлар жумалыгынын 5-чи күнүндө жолугушканыма абдан кубанычтамын. Бул вебинарлар жумалыгы Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги менен онлайн университет ортосунда өткөрүлүп жатат. Ошол жаңы окуу жылы онлайн болгонуна байланыштуу мугалимдерге онлайн окутуу ресурстарын, ыкмаларын, методдорун үйрөтүү максатында өткөрүлүп жатат. Онлайн университет тууралуу кыскача маалымат бере кетсем, бул платформа ушул жылдын май айында пандемия башталганда, карантин учурунда Кыргызстандагы алдыңкы жогорку окуу жайлардын мугалимдери жана чет өлкөдөгү мекендештерибиз тарабынан ачылды. Бул платформанын максаты Кыргызстанда билим берүү мекемелерине, мугалимдерге онлайн окутуу ресурстарын, технологияларын жана методдорун үйрөтүү максатында ачылды. Жана илимий изилдөө тармагына салым кошуу, деги эле Кыргызстанда илимдин, билимдин сапатын өнүктүрүү максатында ачылдык. Мындан ары дагы мугалимдерге, мектеп мугалимдерине, жогорку окуу жайдын мугалимдерине повышение квалификации тууралуу курстарды өткөрүп, окутуу методдорун, инновациялык жаңыча окутуу методдорун үйрөтүү болуп саналат. Анда эмесе баарыңыздар кош келипсиздер. Буга чейин онлайн университет 75 вебинар өткөрдү. Биздин YouTube каналда баары турат. Кааласаңыздар, азыр чатка жазабыз адресин, шилтемесин. Ал жактан көрүп алсаңыздар болот. Ошондой эле жайкы мектептер да ачылды. Онлайн окутуу усулдары аттуу жайкы мектеп азыр жүрүп жатат. 3 жумалык курс, ал жакта видео сабак даярдоо, аны онлайн ресурстарга жайгаштыруу боюнча тренер Мирлан Нуркамилов агайыбыз өтүп атат. Анын сыртында илимий изилдөө ыкмалары жайкы курсу башталды, 3 жумалык. Аны доцент, антрополог Мукарам Токтогулова алып барып атат. Анда эмесе баарыңыздарды ушул вебинардын жумалыгынын бүгүнкү сериясына кош келдиңиздер демекчибиз. Бүгүнкү тренер мекендешибиз Америкадагы Америка Кошмо Штаттарынын Индиана штатындагы Индиана университетинин Орто Азияны изилдөө аттуу программасынын магистрдык программасынын магистранты Динара Абакирова болмокчу. Динара бизге Пердек аттуу онлайн окутуу ресурсу платформасы аркылуу студенттерге кантип онлайн окутуу өтүш керек, ошону үйрөтмөкчү. Динара өзү Индиана университетинде сабак берет, мугалим. Ал жакта кыргыз тилинен сабак берет. Анда эмесе Динара тажрыйбасын сиздер менен бөлүшүүгө даяр. Динарага көңүл бурсак. Чоң рахмат, Элереже. Баарыңыздарга чоң рахмат. Алгач ушул капстан эле баарыбызды онлайн форматка өткөрүп салган бул шарттарда бар күчүңүздөрдү жумшап, билим берүүнү улантып жатканыңыздар үчүн чоң рахмат. Ушул максат менен дагы бүгүнкү вебинарга келип отурасыздар. Бул үчүн дагы чоң ыраазычылык билдиремин. Бүгүнкү вебинарда биз PairDeck деген программа жөнүндө маалымат берүүгө аракет кылабыз. Бул программанын, PairDeck программасынын негизги максаты бул интерактивдүү онлайн сабак өтүү болуп саналат. Башкача айтканда биз студенттерге же окуучуларга жөн гана өзүбүз даярдаган видео же презентацияларды көрсөтүп койбостон, ар бир кадамыбызда алар менен чогуу иш алып барып, алардын дагы ошо онлайн сабакта активдүү катышуусуна шарт түзүү. Бул ушул программанын негизги максаты болуп саналат. Бүгүнкү вебинардын планы башында биз ушул PairDeck аркылуу жасалган слайдтарды көрсөтөбүз, мисал катары булар кандай болот ошону көрсөтөбүз. Андан соң ал слайдтарды кантип жасоону чогуу үйрөнөбүз. Аягында сиздер менен чогуу бул боюнча практика жасайбыз. Сиздер дагы кылып көрөсүздөр. Анда башында айтып өткөндөй, биринчи мисалдарды көрөлү.
азыр бул программанын эки тарабы бар. Биринчиси мугалим жактан көрүлгөн тарабы, а экинчиси студент же окуучу тарабынан көрүлгөн тарабы бар. Ошондуктан азыр мен мугалим тарабынан кандай көрүлөт, ошону көрсөттүм. Мукарам эже студент тарабынан кандай көрүлөт, ошону көрсөтөт. Бул биринчи мисалдарды көрүп алалы. Андан соң кантип жасоону үйрөнөбүз. Азыр мен экранды бөлүшүп жатам. Мукарам эже, сиз угуп жатасызбы? Мен угуп атам, Жанар угуп атам. Анда азыр баштайлы. Пердекти баштаганда, мисалы мугалимдин слайды ушундай болот. Андан соң биз азыр баштайлы. Биринчи ачылганда сиздер студенттерге ал сабактын кодун бересиздер. Студенттер ошол код менен сабакка киришет. Муну дагы көрсөтөмүн, азыр жөн гана мисал катары көрсөтүш үчүн. Мукарам эже, сиз бул joinpd.com сайтына кирип, ушул кодду жазсаңыз. Азыр мен кодду көчүрүп алайынбы? Азыр коюп турмуз. Браузерди ача алсаңыз. Кодду каяктан алабыз? Код өзү чыгат. Азыр баарын көрсөтүп берем. Азыр жөн гана мисал катары көрсөтүш үчүн сиздерге бул PR-де көзү эмне? Ошону жөн гана көрсөтүш үчүн биринчи азыр буларды көрсөтөйүн. Андан соң ар бирин айтып берем. Кантип жасалат, код кайдан келет, муну кантип бересиздер? Азыр Мукарам эже киргенде бизге көрүнөт, ошондон кийин баштайбыз. Сиз чыгасыз да. Ооба. Сиз азыр менчик файлга кире бериңби? Ооба, сиз вебсайтка жазып кире бериңиз. Азыр мен мугалимдин бетин көрсөткөндөн кийин анан мен экранды өчүрөм, анан сиз бөлүшөсүз. Көрүндү. Азыр сиз кире элексиз. Жок, кат кире элексиз. А, болду. Студент киргенде бул жактан көрүнөт, канча студент кирди. Азыр бир студент, эки студент кирди. Демек арабызда бар. Дагы киргенде эки студент кирди. Сабакты баштаганда бул мугалимдин слайды ушундай көрүнөт. Андан кийин мисалы мен бир суроо жаздым. Кандайсыз? Бул жерге бул мугалимдин слайдында ушундай көрүнөт. Бул жерден жоопторду көрсөк болот. Мисалы жакшы деп жазды студенттердин бирөөсү. Азыр эки студент катары кирип атышат. Бизде жакшы деп бирөөсү жазды. Сонун деп жазды. Бул жакта эң сонун деп дагы бир вариант келди. Ошо мугалимдердин студенттердин жазгандары ушундай көрүнөт. Азыр биз Мукарам эженин сайтын көрөлү. Студент катары кандай көрүнүп атат? Азыр мен экранды өчүрөйүн. Мукарам эже, сиз бөлүшөсүзбү? Макул. Өчүп калды. Мен десктопта эле көрсөтөйүнбү? Жок, ошо PR-декте эле көрсөтсөңүз. PR-декте. Азыр Zoom көрүнүп атат. Zoom көрүнүп атат. Башка катышуучулардан көрүнөт бекен? Мен кечээ мен десктоптон. Көрүнгөн жок. Азыр көрүнөт, азыр койтуңуздар. Азыр бул биринчи немеңиз тандалып атат. Экинчисинде өчүрбөй эле койсоңуз, үчүнчү слайдында көрүнүп турат. Үчүнчүсүндө турабы? Үчүнчүсүндө presentation session деп турат го сиздикинде. Ошол браузериңиздин эле үстү тарабындачы.
Азыр көрүнбөйт эт мон жылдырайынчан. А, моле. Көрүндү? Ооба, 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 көрүндү. Ооба, бул менин экраным, э? Бул сиздин экраныңыз. Мисалы, сизге бул жерге атайын кутуча чыгат, студенттерге атайын жазуу үчүн кутуча чыгат. Ошол жерге алар өздөрүнүн жоопторун жазышат. Мисалы, сабак өтүп жатасыз, ал жерде мисалы бир суроо беришиңиз мүмкүн, бир көнүгүү жасатууну каалайсыз, ошол убакта ушундайларды колдонсоңуз болот. Чоң рахмат, Мукарам эже, азырдагы. Өчүрөйүнбү? Астанада. Ооба. Азыр кайра эми мугалимдикине келели. Бул бир түрү болду. Бул атайын жазуу кутучасы чыккан слайд. Экинчиси бул жакта варианттар боюнча түзүлгөн слайд. Бул мага жөн гана мындай көрүнөт. Азыр бизге жооп бере элек. Үч окуучу кириптир бул жактан. Мукарам эже, сиз дагы бөлүшөсүзбү? Бул варианты сиздер, мисалы, варианттар беришиңиздер мүмкүн. Бир суроо берип туруп, АБВГД варианты менен берсеңиздер, ошол ошондой слайдтарды даярдоо үчүн. Экөөбүз тең бөлүшө албайт экенбиз го. Өчтө, өчтө, өчтө. Ооба. Көрүндү? Көрүндү? Азыр сизге кийинки слайд өтө элекпи? Ошону жөнөтсөңүз. Жок, жок, ал сизге көрүнүш керек эле. Азыр муну жабайынбы? Кайра астанып кылайын, э? Жана көрүнгөн, бирок ошол ответтер менен эмес, мындай. Берсеңиз да бир жол. Ой, жөнөтсөңүз да бир жол. Азыр. Эми келди? Жакшы деп эле туруп. А? Жылбай калды сиздики? Жылбай калды. Олдой жанда эме болчу эле го, ошонусу көрүнбөйт. Стрелкаларычы көрсөттүм. Анда азыр мындай эме кылайын. Эмекке эме болду окшойт. Анда мен мугалимдикин эле көрсөтө берейинби? Анан түшүнүп. Ооба. Бул Pairdeck аркылуу сиздер ар кандай суроолорго суроолордун форматтарын жасасаңыздар болот. Мисалы, биринчи көргөнүбүздөй, бул жерде түбүндө көрүнүп турат, бул текст жазышат студенттер. Мисалы, аларга текст кутуча чыгат. Сиздин берген сурооңузга жараша алар ошол текст кутучанын ичине жоопторун жазышат. Экинчиси бул вариант катары, мисалы, тест алышыңыздар мүмкүн. Ошол варианттарын бересиздер, кайсы туура дегендей. Ошондой вариантта жасалган бул слайд болчу. Кийинкиси бул жерде азыр бул жер ылдый жакта белгини көрүп турасыздар. Ошол белгини алар үстүнө басып, көтөрүп, кайсысы туура болсо, ошол жакка коёт. Мисалы, бул жерде жакшы, жаман дегенде кандайсыз? Жакшы, жаман дегенде кайсысын алып барат? Өздөрү билишет. Ошол мисалы, сиздер башка суроолор түзүшүңүздөр мүмкүн. Төмөнкүлөрдүн кайсынысы туура же төмөнкүлөрдү белгиле, эми ар бириңиздердин нормаларын алып жараша сиздер ар түрдүү колдонсоңуздар болот. Кийинкиси бул жерге сан киргизиши мүмкүн. Мисалы, сиз тарых сабагынан мугалим болсоңуз, мисалы, Кыргыз Республикасы эгемендүүлүгүн кайсы жылы алды десеңиз, алар ошол жакка санды жазышы мүмкүн. Ошондой варианттарды кылсаңыздар болот. Же сүрөт тартышса болот. Мисалы, кандайсыз? Бул сүрөттү толуктаңыздар. Бул жерге өздөрү жакшы, жаман дегендей бул сүрөттү толукташат. Ошондой сүрөт тартуу, ар түрдүү варианттагы ушундай слайдтарды, интерактивдүү слайдтарды даярдасаңыздар болот. Бул мисал болду азыр. Мындан сырткары дагы кандай функциялары бар же ушул слайдтарды кантип жасайбыз, азыр ошону баштан аяк көрөбүз. Бул үчүн сиздер Google-дун слайдтарын колдоносуздар. Сиз көпчүлүгүбүз билебиз, PowerPoint колдонобуз слайдтарыбызда. Бирок бул PowerPoint үчүн
бул колдонулбайт, бул Google слайдтар үчүн колдонулат. Google слайдтарын кандай кылабыз? Ал үчүн сиздер өзүңүздөрдүн электрондук почтаңыздар болуш керек. Менимче баарында азыр Gmail'ден электрондук почталары болсо керек, бул расмий түрдөгү колдонулган негизги почта Gmail. Ошо Gmail'ден электрондук почтаңыздар болсо, азыр ачып көрсөңүздөр болот же жок болсо, ошо Gmail'дан почта ачасыздар дагы, ошол почтаңыздар, мисалы бул менин почтам. Бул жерден мен бул жакта атайын приложениялары бар. Google Apps приложениялары бар. Ошол приложениялардын арасынан биз слайдтарды тандайбыз. Ошол приложениялардын арасынан, мисалы слайд деп турат бул жакта, биз ошону тандап, бул Google'дун PowerPoint'ы. Биз колдонуп жүргөн PowerPoint бул Microsoft'туку, Google'дыкы бул. Ошо слайдды ачабыз. Бул жерде менин мурун даярдаган слайдтарым болгон үчүн азыр бул көп чыгып жатат. Бирок жаңы ачылган болсо, анда бул негизги варианттар чыгат. Ошол жактан мисалы даяр сүрөттөрү менен даяр форматтагыларды тандайм десеңиздер, анда буларды тандасаңыздар болот. Же таптакыр жаңы ачам десеңиздер, анда бул жактан жаңысын басасыздар. Бул жер сиздер үчүн тааныш болуш керек, эгер PowerPoint колдонгондор болсо. Бул жер кадимки эле PowerPoint'тай слайд даярдоочу жер. Эми бул жердин арасынан дагы сиздер даярларды тандасаңыздар болот. Же бул даярларды колдонгуңуздар келбесе, өзүңүздөр анын өң түстөрүн өзгөртүп, жазуунун чоңдугун өзгөртүп колдонсоңуздар болот. Мен көбүнчө даярларын тандайм. Бул убакыт үнөмдөгө абдан маанилүү. Мисалы, бул жерден бирөөсүн тандайлы. Мисалы, даяр беттер биз үчүн. Бул жактан жаңыларын кошсок болот. Же булардын арасынан дагы башка түстөрүн өзгөртүп алсак болот, өзүбүз каалагандай. Айталы, бул эми биздин PowerPoint'убуз, же Google'дагы слайдтарыбыз. Эми бул слайдга Pear Deck'ти кантип кошобуз? Бул слайдтарды карасаңыздар, бул жерде add-ons деген бар. Add-ons, бул add-on деген бул кошумча программалар. Бир программанын ичиндеги кошумча программалар. Ошолордун ичин бассаңыздар, бул жакта мен жүктөгөнүм үчүн булар чыгып турат. Бирок жүктөлө элек слайдтарда бул экөө чыгат. Ошол жактан сиздер get add-ons дегенди тандайсыздар. Бул жаңы программаны алуу. Ал жерде бассаңыздар ар кандай программалар чыгат. Ал программалардын арасынан сиздер тандайсыздар. Бүгүн биз Pear Deck'ти тандайбыз. Pear Deck жөнүндө үйрөнүп жатканыбыз үчүн. Бул Pear Deck программасын тандаганыбызда бул жакта ошо жүктөө установка деп чыгат сиздерге. Азыр меники бул установка болгон үчүн install деген чыкпайт. Ошо менде бар. Эгер сиздерде жок болгон үчүн ал жерде установка деген бар. Ошол установканы бассаңыздар, алар сиз өзү автоматтык түрдө жүктөлөт, өзү иштеп баштайт. Андан кийин өчүрүп коесуздар бул жерден. Анан кайра барасыздар. Кайра барганыңыздарда бул жерде тизмеден чыгып калат ал нерсе. Pear Deck чыктым. Мен установка кылгам. Ошол үчүн бул жерден чыгып жатат. Биз ошону тандап киребиз. Менюлардын котормосун айтып кетсеңиз жакшы болот эле. Макул. Бул жерден add-ons кошумча программалар азыр орусча вариантында кандай берилген билбеймин. Мирлан агай, сиз билесизби? Мирлан агай кийин ошо котормосу менен азыр сиз айтып атканда эле түшүндүрүп кетсеңиз жетиштүү. Макул. Ошол add-on деген айтып өткөндөй бул кошумча программа. Бир программанын ичинде дагы кошумча бир программаны колдоном десеңиздер, алар add-ondун тизмесинде болуп калат. Ошонун арасынан биз азыр Pear Deck'ти тандадык. Pear Deck'ти тандаганыңыздарда ал ошо сиздин жасап жаткан слайдыңыздын жанына бул жакка чыгып калат. Жанында оң тарабында чыгып калат. Бул жактан эми Pear Deck'те эмнелер бар, ошону көрөбүз.
Бул жана биз мисал катары көрсөтүп кеткен суроонун түрлөрү. Мисалы биз айттык текст, вариант, номер дегендей. Ошолордун ар бирин азыр кантип жасайбыз, ошону көрөбүз. Мисалы текстти жасаш үчүн азыр бул жерге бир суроо жазышыбыз мүмкүн. Биз студенттерге же өзүңүздөрдүн предметиңиздер боюнча кандай суроо бересиздер? Жана ал кандай жоопту талап кылат? Мисалы алар бир мисалы сиздер бир жат жазуу жаздырышыңыздар мүмкүн же бир суроо беришиңиздер мүмкүн. Алар ал жөнүндө сүйлөм түзүшү мүмкүн, текст жазышы керек болушу мүмкүн же бир абзац жазышы керек болушу мүмкүн. Ошондой учурларда ушул текстти колдоносуздар. Текстти тандасаңыздар, студенттердин экранына текст кутучасы чыгат, бош текст кутучасы. Алар ошол текст кутучасынын ичине өздөрү ошо сиз талап кылган форматта текстти же бир абзацбы, сүйлөмбү, сөзбү ошону жазышат. Мисалы мен мисалы бир суроо берели. Азыр мисал катары атың ким дегенди кылдык. Бул жерден мисалы керек эмес нерсени өзүңүздөр өчүрүп салсаңыздар болот. Андан соң текст дегенди тандайсыз. Бул булардын баары интерактивдүү слайд кылыш үчүн. Азыр суроо бердик. Эми студенттин экранына эмне керек? Ал жака текст кутучасы керек. Ошондо биз бердик. Биринчи скачать текст алабыз да, Play Market'тен, э? Жок, Play Market керек эмес. Ал жерде мисалы азыр айткандай мына Google Slide'тын ичине кирдик го. Ошол Google Slide'тын ичинде мына add-on кошумча программалар деген бар. Ошол жакты ошол жака кирсеңиздер, ошол жактан get add-on жаңы программаны алуу деген бар. Ошонун эле ичинен карасаңыздар, page бар. Google Slide деп жазып алсак анан ушуда иштей берет экенбиз де, же? Ооба, Google Slide'га кирип алсаңыздар, ал жерде бүт кайсыны ачсаңыздар, ошонун баары сиздер эң жакшы эң жакшы программа экен, же? Дополнение экен. Эшекелер. Орусча дополнение экен. Дополнение add-on деген бе? Жана дополнение новое. Башында айтасыз го? Нажимайте, билбейт экен. Дополнение экен. Жакшы айтып деп турбайлы, суроолор даярдап берели. Чоң рахмат. Ошол add-on дополнение экен. Ошол жактан көрсөңүздөр болот. Кандай болду? Кошумча микрофондорду өчүрсөң. Интернетте отурасыз. Микрофондоруңуздарды өчүрсөңүздөр. Азыр ошол эми биринчи слайдды жасадык. Мисалы суроо бердик. Анан студенттен биз кандай форматты күтөбүз? Текстпи, вариантпы, кандай болсо, ошо азыр бул слайд үчүн биз текстти тандадык. Мисалы атың ким деген слайд аларга чыкканда, алардын слайды менен мына суроо менен кошо бир текст кутучасы чыгат. Ошол текст кутучасынын ичине алар өздөрүнүн аттарын жазышат. Же сиз башка суроо берсеңиз, ошол суроого жоопторун жазышат. Бул биринчи варианты. Эми экинчи слайдга башканы кылып көрөлү. Бул жерден азыр варианттарды тандайлы. Кайра эле ошол суроону колдоно берели. Мисалы, экинчи слайдыбызды даярдап баштадык. Айта кетчү нерсе, ар бир слайд үчүн бир гана ошол жооптун форматы тандай аласыздар. Мисалы, бир слайдка текст дагы болсун, вариант дагы болсун деп айта албайбыз. Ошон үчүн эгер ошондой талап кылган болсо, анда ошол эле суроону кайра кийинки слайдка коюңуздар дагы ошондо вариант катары талап кылыңыздар. Азыр муну өчүрдүк. Мисалы, атың ким деп дагы экинчи слайдды баштайбыз. Эми буга биз студенттерден мисалы АБВГД кандай кааласаңыздар ошол вариант катары берели деп атабыз. Ал үчүн биз бул жерде варианттар турган сүрөт турат. Ошону тандайбыз. Мисалы ошол мугалим эми өзү бериш керек варианттарды. Кандай варианттар берет? Бул жерде 3 вариант турат. Сиздер кааласаңыздар 4, кааласаңыздар 5 кошо алсаңыздар болот. Кааласаңыздар өчүрсөңүздөр болот, эгер көп кылып алган болсоңуздар. Мисалы, азыр 4-өнү жазып көрөлү. Атың ким? Эми
азыр мисал катары эле даярдап жатабыз. Асан Үсөн Батмазура деп туралы. Ушул варианттар чыгат студенттин же окуучунун экранында. Ошол